Дүйнө жүзүндө билим берүү санарий технологияларына көчүп өнүгүп жатканда Кыргызстан дагы бул процесстин четинде калбаштын аракетин көрүүдө. Ордо калаадагы номер 29-чу окуу тарбия комплексинде пандемия мезгилинен тарта эле ар бир сабак компьютердик электрондук ыкмада өтүлүп, окуучулардын санариптик көндүмдөрүн өнүктүрүүгө басым жасалып келет. Балдардын кызыгуулары абдан жакшы, себеби бир гана кыргыз тил сабагынан эмес, робототехника менен физика, химия, биология, география, математика сабактары менен колдоно алабыз. Бул жерде жанагы түрдүү ыкмалар колдонулат. Негизи балдарга абдан кызыктуу. Кыргызстан билим берүүнү санариптештирүү боюнча Эстониянын тажрыйбасына кызыгып бир топ иштер жасалган. Ошол эле учурда коңшулаш Казакстандын жана Россиянын тажрыйбасын карап, акырындык менен санариптик технологиялар колдонулуп келет. Бул Red венгриялык Mosaic Edition компаниясынын санарип мектеп ыкмасын ишке киргизүүнү көздөп жатат. Бишкекте 30га жакын мектеп өткөн. Ар бири 30 000 долларын көлөмүндө. Бизге ыңгайлуу жагы алар кыргызча которулган. Кыргызча которулган. Анан кийин эң сапаттуу анан кийин биздин мектептерге ылайыкташкан. Биз бүгүн эртең сүйлөшүүлөр жүргүзүп, бизди донорлор колдосо, негизинен гранттык көлөмдө анда 3 айда даярдап, информатика, математика мугалимдерин буюрса 1 сентябрдан баштап Кыргызстандын мектептеринин 2359 мектептин жарым өтөт. Ошондо 1.5 жылдын ичинде Кыргызстанда STEM предметтерде, ата мекендик предметтерде толук ушул үчтүү форматында окутулат. Программанын авторлору түшүндүргөндөй, ушул тапта билим берүүнүн дал ушул ыкмасы дүйнөнүн 80ден ашык өлкөсүндө колдонулуп келет. Бул программаны бир гана мектепте сабак өтүүдө эмес, бала бакчадан баштап кесиптик жана жогорку окуу жайлары сыяктуу билим берүүнүн бардык деңгээлинде колдонууга ыңгайлуу. So one of the main benefit of Mosaic Education's platform is бул заманбап билим берүүнүн артыкчылыктуу багыттарынын бири. Жакынкы келечек бул биздин жашообуздун активдүү бөлүгүнө айланган жасалма интеллекттин күчүн натыйжалуу пайдалануу. Мындай алдыңкы технологияларды мектептеги билим берүү чөйрөсүнө киргизүү өтө маанилүү. Андыктан келечекке кадам таштоону Mosaic менен баштоону сунуштап келебиз. Бүгүнкү күндө биз жашап жаткан дүйнө маалыматтык технологиялардын жетишкендиктеринин аркасында өтө тездик менен өнүгүп жатат. Мындан улам IT секторунун өсүшү өлкө үчүн кызыктуу жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачып жаткандыгын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров форум учурунда сүйлөгөн сөзүндө белгиледи. Сабатсыз адам деген сөздүн парадигмасы дагы өзгөрүп жатат. Азыркы сабатсыз адам жасалма интеллект технологиясы менен жашай албаган жана өз ара аракеттене албаган адам болуп эсептелип калды. Баланы бир өнөргө, бир көндөмгө сиздер ээ кылып беришиңиздер керек. Сабатсыздык жана компетенттүүлүк түшүнүгү түп тамырынан бери өзгөрүш керек. Ордо калаадагы жана Чүй облусундагы мектеп директорлору, эл аралык өнөктөштөр менен тиешелүү түзүмдөрдүн өкүлдөрү катышып жаткан иш-чарада санариптештирүү жаатындагы баяндамалар угулуп, билим берүү тутумундагы санариптик платформалардын келечеги жана көйгөйлөрү талкууланды. Айжан Омолдошова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.